Алтынбек Сагындыков буга чейин Ростов-на-Донуда иштеп, айына 35 000 рубль майын алчу. Украинадагы коогалаңдан улам алардын баарын өз мекенине кетиришти. Келгенден бери Кыргызстанда жумуш таба элек. Орусча жакшы билип, эметсең, ошо поддержка берип, жакшы жардам беришти да. Болбосо кайра эле ошо Кыргызстандан карайын атабыз. Кыргызстандан чыгабы чыкпай билбейбиз точносын. Жумуш берүүчү ишканалардагы бош орундар орто жана атайын кесиптин ээлерине багытталган. Учурда Бишкек шаарында өзгөчө электрик, ашпозчу, чачтарач, тейлөө тармагында жумуш орундары көп. Бирок алардын айлык маяналары 10 000 сомдун тегерегинде болгондуктан, азыркы социалдык турмуштун кымбаттыгын эске алганда көпчүлүк жарандар баш тартууда. Андыктан коңшу мамлекеттерден жумуш издегендер көп. Адистер ал жакка барып иштөөнү каалагандарга толук маалымат беришет. Мамлекеттик кызматка да, муниципалдык кызматка да орношконго мүмкүнчүлүктөр көп. Ошол эле кезде ал жерлерде дагы эмгек майнасы аз. Бир эле тармакка жумуш издеп берет деп айта албайм. Мүмкүн ар түрдүү тармактарда жумуш издешет. Бишкек шаардык троллейбус башкармалыгына 50 айдоочу керек. Жакында келген 76 троллейбус жакында линияга чыгат. Бирок азырынча бул тармакка кызыккандар келген жок. Азыр водительдер жетпей атат. Бизден профессиональ лицей 20 училищедан окуп келип атышат, бирок алар окуп, кээ бирлери ошо за границага кетип калып атышат. Айлыгы средний 10-дон 15-ке чейин алышат. Мындай жарманкелер дайыма өткөрүлүп турат. Жакшысы бул жерден жумуш алгандар өзгөчө чет жакка бардык мыйзамдарга дал келген келишимдин негизинде гана жумушка орношот. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, 1 канал.